Түйшік маселелер көбейіп, проблемалар көбейіп, қиыншылықтар башыңызды ээлеп, бұл жер жүзіне батпастан, асманға учуп, жылдыздардын үстүндө учуп, бұл дүйнөдөн кеткиңиз келип калган учурда, арканды бордуңузга байлап, өзүңүздү асайын деген учурда, мосттон тыштайын, этаждан тыштайын, тойдум, жашоодон тойдум деп калган учурда, токтоңуз. Токтотуңуз өзүңүздү. Бардык кыйынчылык өтөт. Бул дүйнөбүз, урматтуу мекендешим, түбөлүк эмес, эч нерсе түбөлүк эмес. Эгер каткылып, күлүп, бакырып жаткандарды көрсөңүз, ал күлүүлөр дагы түбөлүк эмес. Эгер азапталып, кыйналып жаткан адамды көрсөңүз, ал азабы дагы түбөлүк эмес. Эч нерсе бул дүйнөдө түбөлүк эмес. Ким кыйналып жаткан болсо, ал сүйүнсүн, себеби бакыты жакында башталат. Ким каткырып, бакырып, күлүп, бактылуу болуп жаткан болсо, ал кайгырсын, жакында анын оор күндөрү башталат. Ошондой экен бул жүрөктүн баягы согушу мындай согот го. Эгер бул тегиз болсо не болот? Ал учурда өлгөн болот. Жашообузда ушундай үйдө ылдый түшөт экенбиз. Биз ар бир учурда Аллахты эчти үйрөнүшүбүз керек. Ар бир сыноодон Аллахтын жолунда түшүп үйрөнүшүбүз керек, урматтуу мекендештерим. Көңүлүбүздү чөктүрбөстөн. Мен, эй уулум, эй жаштар, жигиттер, кандай күнөөң болбосун. Бүткүл дүйнөнүгө адамзаттын бардык буга чейинки тарыхтагы адамзаттардын бардыгын чогултуп келип күнөөлөрү сенин мойнуңда болсо дагы, Аллах мени кечирет деген үмүт менен жашагын. Үмүттү эч качан чөктүрбөгүн. Аллах деген. Акыйкатта Аллах сени дагы, мени дагы, алардын дагы күнөөсүн кечирүүчү. Аллахтын азабынан, карынан, мерими, ырайымы жогору турат.